Бул жерде түбөлүктүү эч нерсе жок. Күнүмдүк баардыгынын акыры бар. Сыноолор, кыйынчылык, куугунтуктар, өткөнү, келе турган, жакыны бар. Ошондой куугунтуктан куткара алар, сыноодон сылап сыйпап өткөрө алар, аягы чырмалышкан көйгөйлөрдүн жолун таап, жакшылыкча өткөрө алар, алсырап калганыңда күч берүүчү, чакырсаң үнүңдү угуп тез келүүчү, күнүмдүк күнөөңдү жууп, актап койгон айкашкан жыгачтанын кан төгүүсү. Сыноону жеңе албай жыгылганда, бекемдеп, кээде сылап, кээде кагып, жетелеп, оң колуңдан алга сүрөй, дем берип, улам жаңы милдет тагып, куугунтук, кыйынчылык мезгилдерде, баштапкы күч кубатың эскиргенде, жаңылап жан дүйнөңдү жабдып туруп, өткөрөт улам бийик тепкичтерге. Демек, баары бул жерде убактылуу, баардыгынын бүтө турган акыры бар. Бир гана түбөлүккө жолду салган жол башчы, ыйкыйса Теңир мал. Жеңе албай сыноолорду калганымда, түйшүктүн баарын үйүп алганымда, баа жеткис сүйүүсүнө тилим жетпейт, заматта баарын алып салганында, жүрөктү жаман ойдон кердеп калган, оюмду азгырыктан бийлеп алган, төгүлгөн каны менен жууп тазалап, таптакыр бөлөк адам кылып салган.